Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Жакшы, альхамдулиллах. Дем салдарга келип жүрдүңүз? Ооба, келдим. Эмне болуп ооруп келдиңиз эле? Мен келгеним себеби, сиз мага диагноз коюп бердиңиз, аураңыз аябай кир деген, алсызданган, анан сизде эски дуба бар деп диагноз коюп бергенсиз. Эмне болуп кыйналып келдиңиз эле? Мен ооруп келдим. Ооруган жерлерим жылып ооручу мага. Белим ооруса, белиммен бөйрөгүмө өтүп, бөйрөгүмөн бутума өтүп, анан ичиме өтүп, анан ошо башыма өтүп, ушу жылып ооруган үчүн сизге келгенмин. Ден салдырып жүрдүңүз, май суусуз колдонуп. Ооба. Азыр кандай акыбалыңыз? Жакшы, альхамдулиллах. Жакшы болуп калдыңызбы? Жакшы болуп калдым. Сиз айыккандан кийин, биз айттык, сиз айыктыңыз, кетти дубаңыз, бүт баардыгыңыз, аураңыз даже ордуна келди. Альхамдулилля, бизде адамдар дем салдырып, лечение кылып айыккандан кийин биз ушул сүйлөшүп, кандай болуп калдыңыз, акыбалыңыз кандай, айыктыңызбы деп бүт баарын сурап, анан ошентип, анан айыккан адамдарды кетиребиз да. Альхамдулилля, сиз каяктан келдиңиз эле? Мен негизи Оштон болом. Бул жерге, Бишкекке келип жашайбыз анан. Бишкекте азыр, э? Сизди угуп, подкасттан көрүп, анан келип калдык, альхамдулилля. Берсин. Намаз окуп атасызбы? Альхамдулилля. Бекем болуңуз, ыйманга бекем болуңуз, Алла шыпа берсин, жакшы болуп кетиңиз. Рахмат сизге.